Алмаз Кушпакович, саламатсыздарбы? Эсиңизде болуш керек, 1-Май районунда Калыс Ордо конушундагы водозабор боюнча 2 жыл мурда сөз кылганбыз. Ошондо эл да сизге аябай ыраазы болду эле, первоначальный бир суммасы которулган деп. Ошол аягына чыккандай болуп атабы, кандай болуп атат бюджеттен? Маалымат барбы сизде? Бул жана жаңы механизмге кирген жана казначейский облигация боюнча. То есть фактически Микрофон финансовый жакына проблема кыласыз? жок. Микрофон жакына. Бул жаңы механизмге кирген жана казначейский облигация. Толугу менен финанс жагынан вопрос чечилген. Только освоение боло бериш керек да. Ошондой 25, Да, ал биякта уже года не каражат имеет бөлүндү значения. да? Ооба. Чоң рахмат да, ошол элдин атынан ыраазычылык билдирем. Бул чоң проект, бюджети абдан чоң болчу, ошонун аягына чыгып атасыздар да. Бул бир, анан Алмаз Кушпакович, мен милиция күнү, эми милицияны көп урушам, көп сындайм, аялдардын тиги семейный насилие деп, бирок ошол эле убакытта Сокулук районунда милициянын 100 жылдыгына барып куттуктап келдим да. Барсам, маданият үйүнө атайын чакырышканбы, билбейм, милиция УВДден барбы, МВДден? Жок да, өкүлчүлүктөн. Аябай муздак экен да, Сокулуктун маданият үйүндө. Аны ошактан тамашаладым да, мейли эми ушундай шарт болоттур, мен деген министр финансыга жеткирейин деп, маданият үйүн мен келди деп, маданият үйүнүн кызматкерлери чыгышты. Элвира Жаралбековна жок дегенде, ушу 1 миллион сом экен, 4 жанакы, как обогреватель деп коебу, как они называются, вот, которые в углах ставят, ошондойду министрден сурап бериңиздерчи деп аябай кайрылды. Эми болбой эле тиги апалар да бар экен, жаштар деле бар экен да, ошондо мен суранам да, как-то в срочном порядке бөлүп бере аласыздарбы деп. Чоң залында киши чогулат. Аякта концерттерде өтөт экен, мына мен бул 90 канчанчы 32 жылкыбы эски имарат дейт да. Анан болгонун көрүп, эми ремонтту биз уже үмүтүбүздө үздүк дейт. Аны качан бюджеттен бөлүнөт? Хотя бы ушака бизге бир 4 обогреватель алып берилечи деп аябай суранышты да. Мен ошо Минкүл Темчиңиз мырза, сизди көрүп атам, бирок именно министр финанстан сурап бериңиздерчи деп суранды да. Алтынбек Аскарович менен чечебиз бул маселени. Чечип бересиздерби? Чечебиз. Рахмат. Ушул маселе боюнча да аябай суранышты эле. Анан дагы бир палата комитеттен биз көп талкууладык да. Ар бир депутат эми шайланган жердин акимиятын, администрациясынын имаратын ремонт кылып берели деп суранат да. Ушул боюнча бир график барбы? Кимиздер кайрылайын да. Бакыт Эргешевич, как мындай бир график бирдеме барбы да? А то бизде комитеттин мындай болгондо, эми Данияр Мекич кичине убакыт узартып коюңузчу. Улам бир райондап келатат да, кайсы критерий менен тандаган эл билбейт, биз билбейбиз. А жакта элибиз угалып, эмнеге кыйынырактар өзүнө тартып алдыбы дегенде жаман сөз кетип атат да. Кайсы районун айтасыз? Первомайскийби же Ленинскийби? Жалпысынан айтып атам да. Жалпысынан. Мындай да, өзү негизи. График бир түзүп койбойсуздар, ушу элге жарыялап койбойсузбу? График жок, график негизи. Өзү негизи мындай болуш керек. Өзү негизи гостройго кайрылат. Гострой кайрылгандан кийин аны экспертиза жүргүзүшөт. Эгерде ошо ремонтко талап кыла турган чечим чыгарса, биз аны капитал салымдарга кошобуз. Ушуна кайсы жерде анын кандай орчундуу маселе карап, эң приоритеттүү карап, ошолорго ремонтко акчасын бөлүп беребиз. А критерий кандай да? Эми ал же гострой аныктайт да аны. Эми муну азыр комитеттин депутаттары укса дагы бир ызы чуу болобуз да, бир тактап койсоңуздар болмок да. Рахмат. Бул